Саман Сапарбаева 96 жашта. Энени бир нече күндөн бери бөйрөгүндөгү оору кыйнап келгендигин айткан балдары дартына шпайз деп Жалал Абад облустук клиникалык ооруканасына алып келишкен. Эгерде азыр бул таштын жумшактык каттуулугун аныктап берсеңиз, майдалап туруп дары менен шүрүйсө жакшы болмок да. Же ошо канал менен барып алса жакшы болмок эле. Кыйнабайчы. Бул таш каналда уже көптөн бери жүрөт. Бейтаптын жашы бир топко барып калгандыгына байланыштуу аны бардык жактан текшерүү зарылдыгын айткан улуттук госпиталдын бөйрөктөгү ташты майдалуу бөлүмүнүн башчысы медицина илимдеринин кандидаты Руслан Маматбеков 1991 жылдан бери Кыргызстанда бул ыкма колдонуп келгендигине токтолуп өттү. Ар кандай аппараттар менен иштедик. Биринчи УРАТП деген аппаратты иштеген болчу. Андан кийин модулит СЛК 4-нчү поколениянын Швейцариядан келген аппарат. Азыр убагында деги КЧП проекти боюнча жаңы аппарат Silk Road Medicine компаниясы 5-нчү поколениянын аппаратты бизге Виккон деген аппаратты коюп беришти. Учурда урология бөлүмүндө жайгашкан медициналык аппараттан бир нече бейтап дарыланып кетишкен. Ушул күнгө чейин доо менен эч ким кайрылган эмес. Бул аралыктан туруп ташталкоочу аппаратыбыз толукандуу иштеп баштаганда 1.5 айдын жүзү болду. 1.5 айдан бери 70-ден ашык бейтаптардын таштарын талкаладык бөйрөктө, сиздик каналдарда. Негизинен алганда жыйынтык 95%. Мындайча айтканда 100 адамдын 95 адамдын ташы талкаланып атат. Бул жерде таштын катуулугун эске алганда кээ бир таштар талкаланбай калышы мүмкүн. Андан кийин элдердин биз жөнүндө ой абдан жакшы, көпчүлүк ыраазычылыктарын айтып кетип атышат. Себеби буга чейин деле айтып жүргөн, Мошко, Бишкекке барып ошончо каражат иштетишип, ошончо акчасы кетиши. Азыр бул жерде бизде арзан дагы элдер деген ашыкча мындай расход кетпейт. Маалыматка ылайык, Кытайдан чыккан бөйрөктөгү таш талкалоочу аппарат Жалал Абад облустук клиникалык ооруканасына жеке өнөктөштүк келишимдин негизинде орнотулган. Учурда күнүнө аталган аппарат менен дарыгерлер кеминде 5 адамдын оорусун жеңилдеткенге себепчи болушууда. Улкан Кожоев, Манас Назаров, Жалал Абад шаары.